Мынакей, эртең менен аябай оптом базар болот бул жерде. Мына бул жерде 430 сомдон уй эти дейт. Сан могу туруш боюнча сатылат экен оптом, 430 сомдон, туугандар. Азыр кирип, розница бааларын билип беребиз. Булар? 8000ге, 9000ге, 9000ге, 9,5га, 9,5га. 9,5, 8000ден 9,5 миң сомго чейин. Бул жерде кесип берет экен. Эт алып, ушул жерден кестирсеңиздер болот. Сандар 200дөн, передок 250дөн кесип берем дейт. Бул жерде чучук 950 сомдон килограммы. Эжекем жасап атат. Ассалому алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары, саламатсыздарбы? 24 август 2022 жыл, Бишкек, Ош базары. Биз эртең менен келип, эттин бааларын, ундун бааларын, майдын бааларын колдон келишинче көргөзүп бердик, тарттык. Сиздер каналды колдоо иретинде лайкты басып, каналда жаңы болуп жатсаңыз, кызыл подписаться кнопкасы бар, ошону басып койсоңуз, бизге катталасыз. Ой пикирлерди комментарийге жазып кетиңиздер. Анда эмесе көрүңүздөр. Бул жерде, туугандар, 405 сомдон оптом уйдун эти, оптом 405 сомдон экен. Алдыны карай билип бере эле бааларды. Силер лайк басып туруңуздар, башка бир туугандар да көрсүн. Эттин бааларын билебиз. Мынакей, туугандар, 425 сомдон дейт кунажындын эти, 425. Эртең мененки саат 8. Аябай кызуу базар. Ош базарда. 440тан жаш кунажындын баасы, малдын баасы 440тан. Бул жерде койлорду, тушаларын көрөлү. Эже, саламатсызбы, канчадан булар? 8000ге, 9000ге, 9000ге, 9,5га, 9,5га. 9,5, 8000ден 9,5 миң сомго чейин, э? Высший козулар. Высший козулар, жаш, ургачы. Свежий. Ошондо муну килограмм канчадан болуп калат? 470тен. 470тен, э, килограмм. Высший козулар, бүгүнкү свежий ушулар. Бүгүнкү свежий. Аха. Бул жерде 450 сомдон тушалардан койдун. 450. 8000ден 10 000 сомго чейин болот экен бирөөсү. Ушундай болгон Ош базарда, туугандар. Эттин баалары. Бул жерде 550ден жарым кой, 5000, 6000 сом болот экен. 95, 585, э? Уйдун эти. Достор, эжем тандап атат. Койдун эттин баасы 400дөн, 500дөн, э? Кайсы 500 сомдон? Ушулар 400 сом кайсы? Мына 400 сомдон. Э? Рахмат, эже. Булар жок, сатылды. Сатылды. Бул канчадан саттыңыз килограммын? Кымбат, айтпай эле. Айтыңыз, айтыңыз. Айтпай эле. Фарш 450 сомдон. Сонун фарш, Сонун фарш. чачырайт жөнү. Сонун, э? Жалаң мясо экен, мынакей, туугандар. 450, э? 450дөн. 450дөн. Ушундай болуп атат эттин баалары. Биз видеону аяктайбыз. Лайкты бычыдек басасыз. Канчадан, эже? Фаршпы? Жок, эт. А, эт. Койдун эти? Ооба. Э, бааларын айтабыз. 480. 480, э? Буларчы? 480, 450. 450, 400. 400 мойну бар, булар 450. Калганы ошол 450. Сан эт 500 ушундай. Сан эт 500, э? Рахмат. 950 сомдон килограммы. Эжекем жасап атат. Жаңы. Ушул жерден жасап берет. Каалаганда, э? Эт май менен майлуу эттүү. Мынакей. Суулар бар экен, эт майлуу. Сиздер кандай кааласаңыздар, ошондой жасап берет экен. А булар канчадан болуп калат? Ошо 950. 950. Казы. Казы 950. Баары казы. Аха. Ак күрө сары өңүнө жараша. Өңүнө жараша. 550 сомдон мучалар. 550 сом мучалар, жылкынын эти. Аха. Булар канчадан дедиз? 480ден. 480, оптовый эле басы. 480 жылкыныкы. Жылкы эти. Мынакей, бул жерде дагы 950 сомдон чучуктар экен. 950 сомдон. Бул уча жылкыныкы 550 сом, э? Эже, маалымат берип койсоңуз, 550 сомдон. Анан 450 сом. Булар 450ден, э? Мынакей, 450 сомдон. Семиз жылкыныкы. Мынакей, майлар. Кандай деп коет? Таман. Ичи. Мынакей, ушундай экен, туугандар. Мынакей, бул жерде эжем айтып атат, алт канча сом арзандады? Жок. 50 сомго арзандаган. Рахмат, 50 сомго арзандады дейт. Ооба, жакшы. Канчалык арзан болсо, элге жакшы да, эже. 550 азыр атабыз, эртең может 530. 530дан эртең, э? 535, 20дан саттык. Акырын эт азыраак кичине, баасы өйдө. Эт аз болсо, кымбатыраак болуп калат. Союп келгендер. Союп келген азыраак болуп калса, э? Мынакей, союп келгендер азыраак болуп калса, кымбатыраак болуп калат дейт, көп болсо арзаныраак болуп калат дейт. Азыр 50 сомго чейин кичине арзандады дейт эже. Уйдуку. Саламатсызбы, эже? Уйдун эттери канчадан болуп атат? Уйдуку ургачы мал. Ургачы мал. Жогору жагына кабырга төштөрү деп коебуз буларды, 580ден. 580ден. Сан эт деп коебуз, 590дон. 590дон. Жалаң эле сулп эттер. Сулп эттер 590дон, э? 590. Болор баасы. Үстү асты аралаштырып алса, 585 кылып беребиз. 585 сомдон кылып берет экен, үстүн астын аралаштырып алса, э. Жакшы, рахмат, эже. Мынакей, ушундай болуп атат эттин баасы. 24 август 2022-жыл. Баасы 950 сомдон. 950 сом чучук, э? Жакшы, өзүңүз жасап атасыз азыр клиентке. 100 сомдон кылып берем. 900 сомдон кылып бересиз. Жакшы, абдан жакшы. Мынакей, тиякта 950дөн болуп атат, бул же эжем 900дөн берем деп атат, э. Мынакей, жакшы. Сом казылар. Заказ берсе деле боло береби? Ооба. Жакшы. Мынакей, туугандар, достор, эгер кимге чучук керек боло турган болсо, ушул эжеге байланышсаңыздар болот. Мына жасап атат сонун кылып. Азыр номерин сурайбыз. Ким эже? Гүл эже. Гүл эже, номериңизди айтып бериңиз. 700. 0700. 09. 09. 25. 25 27, э? WhatsApp барбы? WhatsApp Билайнында. Билайныңызды айтыңыз. 0773. 0773. 84 16. 84 16 60, э. Ушул номерге байланышып, видео вызов менен заказ берип алсаңыздар болот. Мындай майлуулары. Майлуулары да бар, э. Мынакей, мына, достор, ушундай болгон чучук, тазы карта. Мынакей, бул жерде бышкан чучук 1200 сомдон килограмм, э, эжеке? А кусоктоп да кесип бересиздерби? 20 сомдон кесип. 20 сомдон бир кесим, э? Бир кесим чучук 20 сомдон. А булчу? 800 сомдон. 800 сом май, э, куйрук? Койдун куйругу. Койдун куйругу 800 сом, копченый. А аркы буларчы? Аны карын карта. Карын карта канчадан? 650ден. 650 сомдон. Мына чучуктун бирөөсү, 1 килограммы. Дагы бир сири айтып коюңуз. 1200. 1200 сом, мынакей. 1200 сом. Бирөөсү. Бирөөсү. 846 сом болуп калат. Бирөөсү 846 сом болот экен, туугандар. Мынакей, бышкан чучук. Суу майлар 140 сом 1 литри, 150 сом, 5 литр 780 сом, 650 сомдон экен. Доня 550 сомдон. Майдын баалары азыркы убакта ушундай болуп турат. Мынакей, туугандар, бул жерде ундун баасын билели. Мынакей, ундун баасы: высший сорт Король 60 сомдон килограммы, высший сорт Дилназ 60 сом, Акун биринчи сорт 45 сом, Яшар 50 сом биринчи сорт, Дилназ биринчи сорт 55 сом, экинчи сорт ун 40 сом экен, туугандар. Бул жерде күрүчтөрдү туралы: Алянга 110 сом, Лазер Ташкент 170, Баткен Лазер 140, Учуктун өзгөн күрүчү кара кулжа дейт 180 сомдон, өзгөн какыр 160 сомдон болуп жатат. Калган күрүчтүн нокот 200 сом экен килограммы. Мынакей, ушундай болуп жатат бүгүнкү күндө баалар. Бир мешок ундун баасы 1950 сом, анан 2000 сом болуп жатат экен бир мешок ундун баасы. Экинчи сорттор канчадан? Экинчи сорт 1600 сомдон. Мына, ундун баасы ушундай болуп атат. Телевизордансың. Байкем, ундун баасы түшүп атабы, байке? Ооба, түшүп атат. Канча сомго түшүп калды мындай? 100 сом, 100 сомго түштү. 100 сом, 100 сомго түштү, э? Жакшы. Дагы түшөт деп. Дагы түшөт деп атат. Урожай жакшы. Урожай жакшы, абдан жакшы экен мынакей. Рахмат, байке, соодаңыз болсун. Мынакей, уктуңуздар өзүңүздөр, ундун баасы түшүп атат, дагы түшөт дейт. Бизге түшкөнү жакшы. Ой пикирлериңиздерди комментарийге калтырып кетиңиздер.